Алло, ага, презентациям даяр, азыр барып калам, үйүм жакын эле. Кечигип калдым, кечирим сурайм. Жолдордун пандустардын абалын билесиң да. Билесиңби? Азыр деген баардыгы ыңгайлуу болуп калбадыбы? Жеткиликтүүлүк картасы тиркемеси бар да. Кана, көрсөтсөң. Жолго чыгаарда бара турган жерге чейинки маршрутту белгилеп, сен бара турган мекеме канчалык ыңгайлуу экендигин билип алсаң болот. Аны 2ГИС картасы көрсөтүп берет. Бул абдан ыңгайлуу турбайбы? Жеткиликтүү объектилердин картасы шаардын тургундары берген маалыматка негизделип түзүлөт. Ар бирибиз мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар үчүн шарт түзүүгө салым кошо алабыз. Бул үчүн объектти сүрөткө тартып туруп, 2ГИСке жүктөп коюу жетиштүү. Жеткиликтүүлүк картасын түзүүгө активдүү катышканыңыз — Кыргызстандагы тең укуктуу коомдун түзүлүшүнүн кепилдиги. Биз ар түрдүү эмеспиз, болгону керектөөчүлүк талаптарыбыз ар башка. Шаар баарыбыз үчүн, шаар ар бирибиз үчүн.